Амансыздарбы, урматтуу менин катталуучуларым! Биз бүгүн Taobao Lite сайтына адрес кошконду үйрөнөбүз. Адрес кошуш үчүн, караңыздар, бул Taobao сайтынан кичине айырмачылыгы бар. Бул жердеги человечектин сүрөтүн басабыз. Басып, караңыздар, астында турган настройкага киребиз. Настройкага киргенден кийин бул жери окшош эле, мына экинчи турган стрелканы басабыз. Ушул экинчи строка, бул жер адрес кошкон жер. Эми биз буга чейин бизге карго жиберген адрести, мисалы, мен бул ссылка көрсөтүп берейин сиздерге. Ушундай код клиента жиберет. Бул жерди алабыз дагы, заметкиден биринчи мынтип копировать этип алабыз. Эми караңыздар, биз ушул турган орусча тамгалардын баардыгын өчүрүп чыгабыз. ДС деген жер, анан код дегенге бул жерге өзүңүздөргө личный код берет. Бул жерде, ну, допустим, келиңиздер, канча, 4444 деп коелу. Бул примерно эле айтып атам, сиздер точно ушундай алып толтурбайсыздар, өзүңүздөр код клиент аласыздар карголордон, мейли Silkway болсун, Smartex болсун же башка бир карголор болобу, өзүңүздөр ошол жактан код клиент аласыздар. Мен примерно кылып көрсөтүп берип жатам. Могу код деген жерге дагы биз жөн эле примерно 4444 деп койдук. Мына, көрдүңүздөр, бул жерде эч кандай бир лишний орусча тамга калган жок. Эми бул жерди алабыз, мына эми копировать этип алабыз. Эми бул жерге келебиз дагы, мына ушул жерде оранжевый кнопканы басабыз. Бизге автоматтуу түрдө чыкты. Вот жаңы эле копировать эткен номерди бул жака вставлять этели деп, мына биз бул жерди бастык. Көрдүңүздөр, караңыздар, код клиента бар. Мына обязательно ушул жерде код клиента болуш керек. Көбүнчөсү ушул жерге код клиентаны жазышпайт дагы, анан товарлары жанагындай неизвестный болуп келип калат да. Бул обязательно керек, ушул жерге көңүл буруңуздар. Мына ушул жер, бул образец, ушул жерде өзүңүздөргө скрин дагы кылып алсаңыздар болот. Эгерде ушул каргону постоянно биринчисинде туруп турсун десеңиздер, ушул жерде галочканы күйгүзүп койсоңуздар болот. Анан биз ушул түстөгү сары түстү басабыз. Мына биздин адресибиз бул жерге сакталып калды, көрдүңүздөрбү? Оңой эле, жакшылап кичине көңүл бурсаңыздар эле, баардыгы оңой болот. Азыр биз ушул сайттан кийинки сабакта заказ кетиргенде сиздерге көрсөтүп берем.